Narын облысы бектирген ооруканасынын төрөт үйүндө 23-үндө болгон окуя боюнча маалымат берип кетейин. 23-ү төрөт үйүнө Темирбек жок. Жапарова Мирай деген бейтап келген диагнозу менен беременность 39 недель, рубец на матке, второе кесарево сечение деп келген. При эклампсия легкой степени деп. Анан кийин бул плановый операцияга жатып калат, анан ошо плановый операцияга жазат алардын астында. Жанагы предоперационный профилактика деп коет, антибиотик, цефазалин негизи сайылыш керек мунту венина. Анан бул жерде ушундай өзүбүздүн ички иликтөөбүз менен айтмакчы, эки медсестра шприцтерди мындай айтканда бирөөсү жанагы обработка боло турган дарыны шприцке набирать этип ал уанда тияка спиртке кошпой отдельно коюп коюп тиги цифазалинди экинчиси даярдап коюп ошо экөө шприц окшош болуп бири бирине тастыктап билбестиктен экинчи анестезия келип туруп ошо мунтур венина сайып баштаганда ачышып баштайт колу. Колун ачышып баштады дегенде эле токтото калып карап бул эмне экен деп карап башка экен деп анан кийин ошондо анестезиологдорго айтып ал учурда врачтар болсо деген дагы параллельно келген тяжелый кровотечение менен больной менен занимайся этип атышкан. Аларды чакырып келип сразу айтып тастыктап анан капельницаларды куюп баштап ошо ачышып баштады дегенден баштап анан сразу наркоз берип туруп төрөткө алышкан. Кесарево сечение болду, кыз төрөлдү, 3,5 килограмм. Кыздын абалы туруктуу, жакшы, здоровая девочка. Энесиники андан кийин ошо во время операции мына отек легких жана отекко аллергический реакциясы башталып ошо шишип аппаратта жатат. Азыр болсо состояниясы мындай стабильный, оор деп айтылат. Медикаментозный сондо азыр уктатып баягы ойгонгондо элдерди таанып эле сүйлөп атат, бирок возбуждение болуп кичине давление көтөрүлгөндүктөн азыр медикаментозный сондо турат, состояниясы стабильный. Калган органдары өз калында эле мындай туруктуу иштеп атат, аппаратта турат, азыр күнү түнү көзөмөлдө. Эки кызматкер боюнча айтсаңыз ушул эки кызматкерди азыр ошол күндөн баштап эле ички өзүбүздүн иликтөө ишибизди жасап аларга азыр жумуштан чектетилип турат. Себептен эле азыр тергөө иштери жүрүп атат, жумуштан чектетилген, анан ошо бүтөөрү менен анан жыйынтык чыгарылат. Сиз ушул жетекчи катары кандай баа бересиз болгон окуяга? Болгон окуя эми бул чыны айтканда бул человеческий фактор болуп калды. Негизи ошо шприцте турган нерсени жанында флакону болбой ошону карабай туруп тастыктабай туруп салып келген, бул ушу эми анестезиканын мындай шабакылык билбестиги болуп кетти да мындай. Текшербей туруп ошону мындай даарын сайган.